49 сомдон, могулар 49 сомдон, булар 49 сомдон. Могулар мынакей, могулар бирок 35 сомдон мына. А булар мына 49 сомдон уже мына. А буларды болсо 5 сомдон баштап бар да, 5 сомдон баштап 49 сомго чейин. Буларчы, могулар канчадан булар? 49дан, баасы жоктору анан. 49дар э? Баасы жоктор полный 49дан экен. Аккаунт айтып коюңуз дейт. Аккаунт мынакей, Эконом 49 Маркет. Ушуга кирсеңиздер, ушулдан кошуласыздар, сүрөттөрүн киргизет. Идиши сонун, мен өзүм ушул жерден эле алып жуам, вообще супер эле. Башка жактан 100 сом алгандан көрө бул жерден арзаныраак эле алган жакшы да, туурабы? Жедик го. Сиздерге сонун дагы бирдеке көрсөтөйүнчү. Мына, достор, мынаны караңыздар мына. Кирпиктер канчадан дейт? 49дан бересиңерби? 49дан, 50 экен да, ошо 49дан экен. Мынаны караңыз, кандай сонун э, тендер экен. Мына нормально. Сүрөт жүктөйбүз, аккаунтка сүрөт жүктөйбүз. Бул жер Киевский, Бейшеналиева көчөсүнүн кесилишинде, Ош базарга кирер жерде. Эконом магазин деген, Эконом 49 Маркет деген. Отуруп соода кылайынбы? Көрүнөт красавчиктерди. Эле уже мага могу чайниктер аябай жакты, сонун экен э, өзү арзан экен. Анан мисалы, жана Жункайдан барсаң деле ушундай эле ценадан алсаң аласың, албасаң ала албайсың да. Кошуп сатышат алар э. Могу контейнерлер да сонун экен, жанагындай салат палат, тамак самак, тоого чыккандар да, көлгө баргандар да айрыкча э, жүгөрүлөрдү салып алып туруп, ичине балыктарды салып алып. Мына, достор, көрдүңүздөрбү, азыр тоонун сезону. Анан эң сонун, тоого кетип атканда дагы бүт нерсени ушул жерден алып кетсеңиздер болот да. Үйүңөрдөн тарелка алабыз, контейнер алабыз, вилка алабыз, анан кашык алабыз деп жүрбөй, бүт баарысын ушул жерден алып кетсеңер болот. Мына, бүт баарысы бар. Могу жакты мага, үйдөн муз жасаган э, жөн эле суу куюп туруп салып коет экен. Чыкканда оңой. Парламенти бар чайниктерди көрсөтүңүзчү дейт. Кайсыны айтат болду экен? Могуну айтып атат э, мынакей, мына, мынакей. Аккаунт чыкпай атат го дешип атат бүт элдер. Неме, страничкада сүрөт жок го дешип атат бүт элдер. Бар беле сүрөт? Бар, бар. А эмне, анан сүрөт жок дешип атат. Аккаунт айтып коесузбу дейт. Акчасы жоктор эмне кылабыз? Акчасы жоктор иштеп акча таап келесиңер. Айнек идиштерди жакшы салат салгычтар. Ооба, сонун, 49 сомдон арзан да э. Азыр көптөр кирип атабыз, немесине сүрөтү жок экен го дейт. Сүрөттөр жакында коюлат, жакында эле ачылды да. Эконом. Эконом. Маркет бир да бирок. Мына. Мына маркет бир дегени бар турбайбы аркасында. Булар Эконом 49 маркетке эле кирип атат да. Мынакей, достор, Эконом 49 маркет бир дегенге кирет экенсиздер. 35 сүрөтү бар экен, 13 800 подписчиги бар экен, а өзү болсо 3712 кишиге катталыптыр. Мынакей, сүрөттөрү бар экен. Все, немеси, неме, сүрөт жок турбайбы. Бул өздөрүнүн сүрөтүн киргизип салыптыр. Кадыран карачы, немеси, идиш аяктардын сүрөтүн киргизбейби, ошол жактан көрөт элек. Өздөрүнүн сүрөтү экен дейт. Мына, өздөрүнүн сүрөтү экен дейт, карабайсыңбы? Хорошо, магазин кылабыз. Магазиндики кылыш керек да мынучу өзү. Жаңы ачып баштады да мынчы. Ооба, урматтуу достор, чайниктер деген 250дөн бар экен, 200дөн бар экен, 150дөн бар экен, 350дөн бар экен, 300дөн бар экен, ар кандай экен. Саламатсызбы? Ооба, Маматов мебель деген салон менен иштешемин. Ал жерде да чынында Маматов мебельде вообще супер супер мебелдер бар. Могулар сонун да, жанагындай неме кылып, тамактын үстүн жаап койгонго, немелергечи, анан ысык да кармап турат ушулар. Айнек чайнекчи дейт. Айнек чайнектер 200дөн бар экен, 200, 150дөн бар экен, ар кандай экен. Мына, мынакей. Реклама бере турган страничка өзү эле могу да, меникичи. Чисто башка бирөөлөр мага реклама бере турган да булчу. Жөнөтүп койгон. Мунуку деген подписчиктери азыр эмеге жетип калды, 134көчү. Жакшы экен, ооба. Бул өзүнчө, бул эмне дейт, эконом реклама экен бул, э? Реклама бере турган эме. Сиз отметка кылып коюңузчу, чыкпай атат, жазсак деле дейт. Хорошо, мен азыр сөзсүз түрдө отметка кылып коем. Гүлжайна, сени сагындым дейт. Канча сомдон экен дейт. Мына, пакеттерди сурап атат. 1459га барсам, башкага бердиңиз го дейт. Эми мен сени 1459 эмес да, мен 15те кел деп айткам да. Азыр мынакей, саат 4кө 15:41 болду. Азыр немеде, саат ровно 16:00дө эшиктен кирип келген кишиге беребиз, бычактап койбойбу. Мынакей, бычак курчуткучтарын аларчы, жанагынтип пиаланын аркасына, чынынын аркасына кыйчылдатып отурбай, могуга таштар салып койсо болот. Могу жер неме, мындай, э, неме. Мына, бычакты могуга да, мынакей, сонун экен, куртсаңар болот. Муну бизде кайрак деп коет, кайрак деп коет. Мына, кечээ мен неме таппай кеткем, вареники кырккангачы, моундай, мынакей, сонун экен, көрдүңөрбү? Мына, мен жана полуфабрикат ачтым го, ошого аябай эле керек экен да. Буга өздөрү жасап жейби? Өздөрү жасайт. Блин, вообще сонун экен. Мына, мороженое жасап жейт экенсиздер, кыйчылдатып отурбай деп күлүп атат бирөө. Товар саткан жардамчы керек, 15 жаштын, мен боломбу? 18 000 дейт. Ачтысызбы магазин? Ооба. Но мынакей, мороженое жасап жейт экенсиздер, көрдүңүздөрбү? Мынакей, порошоктор канчадан экен дейт. Порошок. Эң ылдыйдан баштап айтсаңар, эң арзаны, мисалы. 5 сом. 35 сом, 40 сомдон бар, э, 45 сомдон бар, 49 сомдон бар. 50 сомдуку 49 сом беребиз. 49дан бар. Мына, достор, могулар сонун экен, э, карачы, мындай калың калың эле, э, кадимкидей эле гиф бүткөн. Ооба, мына, үйгө буюм, любой буюм табат экенсиңер да. А деп тишиңерге салып, колуңарга салып кыйналбай, мынакей, мен жаңгактын оңун чаккылам деп, тырс тырс эле кетесиңер. Мына, лимонадтар, пиволорду тишиңер менен ачпай, могу менен ачкыла. Фрини, мынакей, мына, көрдүңөрбү, фринин бычактары, мына, сонун экен. Бүт нерсе бар турбайбы, э? Могу эмне, мисалы, могу? кесет, тоголок болуп кесет. Камыр жайып туруп эле моундай кескенде тоголок тоголок болуп түшөт. Да. Мен Штопор менен. Көрүш керек экен э. Мындай сразу тоголок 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 кылып кесип кетеби э? Бул жерге мындай өзү айланат да. Тоголок кылып кесип кетет э. Мына азыр мен, достор, мынакей мен, мисалы, мен полуфабрикат иштетем. Мен пельменди жанагынтип моундай коюп, мынтип аткан ардеке мындай коюпчу, стакан типа мындай кекстин ичине окшогондор бар экен өздөрүнчү, кыздардыкы. Мына мен бүгүн, мисалы, могуну алып барып берем. Бул мынтип кете бергенде тоголок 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 кылып кесип кете берет экен. Баардыгы 50 деген магазин, зато бул жерден 50 сомго алганга жакшы эмес, башка жактан 200 сомго алып атпайсыңарбы ушуну эле. Мына бул жана союз ачыгып жатат э, союз сонун экен, ооба. Бул алманы тазалайсың. Мына, мынакей алманы. Бирок мен ушуну көрчүмүн, бирок маани бербеген экен. Мына, урматтуу достор, могуну карасаңар, мына ортосунда тешиги, мусорун алып калат экен дагы, тиги жактары сонун кылып алманы бөлүп бөлүп, мындай сонун барып айтып коет э.